Кемер кур сайма өтүк, ак калпагым. Кээ бирөө билбей жүрөт анын баркын. Элиме белги берип тааныштыргам, атыңдан кагылайын, кыргыз калкым. Элиме белги берип тааныштыргам, атыңдан кагылайын, кыргыз калкым. Кыргыз калкым, кыргыз калкым, атыңдан кагылайын, кыргыз калкым. Кыргыз калкым, кыргыз калкым, атыңдан кагылайын, кыргыз калкым. Үйүңө мейман келсе, жүзү жарык, кой союп сыйлай берчү ата салытын. Кызытып кымыз берип, май жегизген, салтыңдан кагылайын, кыргыз калкым. Кызытып кымыз берип, май жегизген, салтыңдан кагылайын, кыргыз калкым. Кыргыз калкым, кыргыз калкым, салтыңдан кагылайын, кыргыз калкым. Кыргыз калкым, кыргыз калкым, салтыңдан кагылайын, кыргыз калкым. Аска тоо бийиктиктен жаралганбыз, бир ата, бир энеден таралганбыз. Булактын тунугундай мөлтүрөгөн, белиңден кагылайын, кыргыз калкым. Булактын тунугундай мөлтүрөгөн, белиңден кагылайын, кыргыз калкым. Кыргыз калкым, кыргыз калкым, белиңден кагылайын, кыргыз калкым. Кыргыз калкым, кыргыз калкым, белиңден кагылайын, кыргыз калкым. Коноктор келди, конокторду тосуп алуу азыр болду. Yuzma-yuz o'tiramiz. Assalomu alaykum. 50 yillik uchrashuvga kelgan o'quvchilar, 45 yillikqa kelgan o'quvchilar, 20 yillikqa kelgan o'quvchilar. Mana shu hozirgi Gagarin nomli, eski Gagarin nomli 5 sovxozdagi maktabda 30 yildan oshiq direktorlik qildim. Meni Baxmaldagi 23, 24 maktabga chaqirganda, Baxmallik og'aynilar bo'lsa xafa bo'lmasin. Shunda men shu yerda tarqalganda Qalmon Mushkulichga aytdim. Bu Baxmaldan ham o'tkazdi bular dedim. Rahmat, rahmat. Ha. Endi u gap ham bekorga chiqmaydi. Mana bugungi tadbirlaringiz. Ya bunaqa tadbirlar ko'p maktabda yo'q. Endi shu xursand bo'lganimizdan gap ham kelib tushmay qoladi. Men mana shu bugungi tadbirni ko'rib nihoyatda xursand bo'ldim. Qoyil qoldim gapni ochig'i. Mana stipendiyani tashkil qilgan hech maktabda yo'q hali. Buni birinchi alga qilishim. Shunday damlar maktablarda ham bunaqa tadbir yo'q. Mana shu bitiruvchilar, bitirib ketganlar, bu yilgi bitiruvchilar, mana stipendiya olgan o'quvchilar, umrlaring uzoq bo'lsin. Kelajakda davlatga, elga, yurtga xizmat qiladigan eng yaxshi inson bo'linglar. Mana shu maktab shu sharoitda, shu yerda bunaqa maktab, men juda ko'p maktablarda bo'lgan, Tojikistonda ham, O'zbekistonda ham hali bunaqa tadbirlarda, bunaqa intizomda ko'rgan emasman. Ishlaringizga omad, e'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Men yoshim to'g'ri 90daman. Hamma. 90дан ашып, 100гө, 100дөн буягы, Алла Таала канча берсе, шунча көрүңөр. Алейкум. Салам алейкум, hurmatli mehmonlar. Juda bugun mana biz Sirdaryodan bundan oldin ham mana 8 yil oldin keluvdik. Shunda mana direktorlaringizga, Qalmomin aka Shukurov duo berdi, esingizdan chiqmasa. To'ppa to'g'ri. Mana qarang, 8 yil o'tibdi. Mana shu Qaniqul aka bosh, mana yanimda o'tirib Usmon aka, Usmon akalaringiz ko'p yil raykom prokuror raisi bo'lib ishlagan. Uchamiz keluvdik. Mana bugun mana sizlarni mana shunday katta algilariga qatnashib, juda xursand bo'lib o'tiribmiz. Biz ham mana shu qishloqda, mana qarang, qancha mana eshitdik. Qancha bu bolalar borib, olimpiadaning oltin medallarini olibdi. Juda xursand bo'lyapmiz. Qishloqdan mana sizlardan hali bundan ham katta katta, zo'r zo'r odamlar chiqadi, yozuvchilar chiqadi. Endi mana shu qator sizlarni o'qitayotgan o'qituvchilar turibdi. Bu muallim, sizlarning ustozlaring, ustoz bu otangdan ulug' deydi. Mana shu muallimlaringizni har doim otaday ko'rib yurishlaringizni meni tilab qolaman sizlarga. Керме каштуу селкейлерге сунуп урматын, кыргыз кыз деп жар салат, эй, ырчын урматын. Жыгылсам таяган, жабырып аяган, жылдыздуу пери кыз болчу курдашам. Жүрөгүмдүн нору кансып турат душагы, жетпей сага көңүл чиркин канча сыздады. Ажары ченилбес, айга да теңилбес, ааламда эң сулуу кыргыз кыздары. Каректери таң сыяктуу атса кылай, кылыгынан эркелеген таппайм бир айы. Кайындай суналган, кымча бел буралган, кыргыздын бир кызы мага ылайык. Жүрөгүмдүн нору кансып турат душагы, жетпей сага көңүл чиркин канча сыздады. Ажары ченилбес, айга да теңилбес, ааламда эң сулуу кыргыз кыздары. Сен жылмайсаң, уялгансый көктө күн дайым, муртуңдагы уя жаңа сүйүм сунайын. Козгогон сезимди, кыргыз кыз өзүңдү апама алып барып келин кылайын. Жүрөгүмдүн нору турат душагы, жетпей сага көңүл чиркин канча сыздады. Ажары ченилбес, айга да теңилбес, ааламда эң сулуу кыргыз кыздары. Аксакал баары муну алгылайт. Мына ушу Бишкектен келген мейман, Эшкулат агайыбыз, атай коноктор келет деп. Конокторго атап мазар басты. Мына шоколаддардан алып келипти, нандардан, мына шуну ортого Алып келди. Бөлүштүрүңүздөр. Жок, бөлүшүп алыңыздар. Ата болуп мазар басты дейт буну. Буну ачың мен. Чакана жерден келген. Ачың, жемесеңиздер битте алып коюңуздар. Нандан сындырың. Ha, yaxshi gap. O nima, balgammi? Ha, davom ettiz. Ha. Men davom etsiz ko'ray. Kulağınız sizde. Kırgızistan ekan. Kırgızistan'ın balzamı. Кыргызстандын эң бренд коньягы. Bolalarning kattalarni rohatini ko'rsin, bolalarni rohatini ko'rsin, sog' salomat yursin. Mana shu nasib qilgan, mana tuzi nasib, bu hayolimizga kelmagan. Uchrashamiz, ko'ramiz, qaytamiz deb Jumanazar buga aytdim. Atayini tahlilnoma beribdi, bormasak uyat bo'ladi. Uyat bo'ladi dedim. Oqsoqol deb meni eski pedagog deb sizni bitta rahbar bo'lgan deb bu yoqda oblastda axir chakana odam bo'lmadi. O профсоюзда ishlab partkom bo'lib sovxozlarda bormasak uyat bo'ladi. Boraylik deb kelgan joyimiz. Rahmat. Ha, endi doimo ishlaringiz o'ngidan kelsin, martabangiz bundan ham baland bo'lsin. Bu Qirg'izistondan kelgan og'aynilar o'lib o'sib, hozir qayerda tinch bo'lsangiz, to'q bo'lsangiz, el shu yer. Shunday. El shu yer. Mana tuzi nasib ekan, bu kishilar ham mana shu yoqqa borib, Xudoga shukur, mana kitob yozib, obro'li matematikadan dars beraman deydi maktablarda. Bu chakana gap emasda. Endi kitob yozganda ham bu kishi mana qirg'iz shajarasini to'lig'icha yozib chiqdi. Mana shu yerda qirg'izlar boshqa bir ikki tomlarini oldin bir chiqardi, undan keyin yangilar yana chiqardi. Ana. Juda bu ko'p mana yoshlarga haligi. Mana shu bugungi o'tirishga sebepchi odam mana shu Eshmurat akani aytaylik. Bu Eshmurat akani juda roli katta, mana shunday o'tirishni o'tkazib. Bu mayli, bu o'z yo'lida bo'ldi, planlashtirildi. Ikkinchi masala mana shu taklif kiritish. Mana shu o'tirishuvga, jo'lig'ishuvga o'zimizning mana qirg'iz arasında, ag'ayinlarning arasında shu qirg'izlarda bir xizmat ko'rsatgan, ataqdu, danqi chiqqan bir ag'ayinlarni shu o'tirishimizga mehmon qilaylik degan sebeplarni ham aytgan bu kishi, maslahat kirgizgan. Mana shuni aytingizlar deb, mana Rahmatilla Jabborov qanday beralasizmi yo'q dedim. Men telefonda suylashib beraman dedim. Keyin mana Mamat Gulboyev, Allayar Shodiyev, keyin Ablakan Kenjaboyev, mana bu kishilarni barini aytildi. Qandaydir sebeplar bo'ldi. Kelolmay qoldim. Nasib aka, mana sizlar kelib shunchalik mana dasturxon o'rtada barini otimdan bir yaxshi o'tirganingizlar uchun biz o'z boshimiz ko'kka jetdi. Rahmat. Mana shunday algilarga tashkillashib shunaqa Albatta. Dunyoqarashning bir kengligi, boshqasi, shu uzoq o'ylaganligi, yana bu kishiga rahmat aytgimiz kerakda. Mana shunday og'aynilarni ayttirib, sizning bir aytganingiz mana shu og'aynilarni chaqirib o'tiramiz debdi. Albatta. Men bu kishiga aytdim. Men degan O'zbekiston tarixchilari, Qirg'iziston tarixchilari shu qirg'izlarni kelib chiqishini aniqlay olmadi dedim. Xabarimiz bor-da. Bu kishi aniqladim dedi. Bu katta ishda. To'g'ri aytasiz. Shu og'aynilar sog' bo'lsin, martabasi bundan ham baland bo'lsin, o'nib o'sib, elga obro' bo'lib, shu ko'payishib, mana kadrlar qarang, matematikadan oltin medal olib kelib, haligi bo'lgan o'quvchi bu chakanami? Mana bitiruvchilarni qarang. O yoshi bir joyga borib qo'ygan, u mana shu maktabda bitta eng yoshligidagi tarbiyaning guli. Buni ko'rgan yosh bolalar, mana kelajakdagi bolalar o'q deb havas qiladi, biz ham shunday bo'laylik deb niyat qiladi. Ana shu niyatlarga yetsin. Shunday. Doimo sog' bo'lingizlar. Shu xonalaringiz to'yxona bo'lsin, butun og'aynilar sog' bo'lsin. Mana shunday tadbirlarga nasib qilsa yana qatnashib kelib turaylik. Men Davlatimiz shunday estigan odamni qarang. Nihoyatda xursand bo'ldim. Shu bitta eski pedagog deb shu ikki tushda haligi ishlagan odamlarni hisob qilib, shu qoldirmay mana 8 yildan keyin yana chaqirib o'tiribdi. Bundan keyin yana nasib qilsin shunday uchrashuvlar. Sog' bo'lingizlar. Rahmat. Hamma ishga Rahmat. Чоң рахмат. Rahmat. 70ке кирген ушундай да. Бу Жазып коюпту. Mayli, ichadiganlar topiladi. Niyatingiz qabul bo'lsin. Uyda bor, lekin printerda bor. Yaxshi gap bu. Yashang, yashang. Rustamjon, Ey, Allohga shukr. Adashingiz haligi bo'ldi, qurilish halgisi bo'ldi-ku. Iya. Haligi Qoraqalpoqdan Qoratov degan o'roq chiqar ekan. Ha, xabarim bor. Xabaringiz bormi? Bor. Shu tug'ilgan kuniga yashik jo'natadi-da. Iya. Endi uni jo'natgandan keyin shu birga ishlashgan haligilar tandir qilib jo'natadi. Haligacha gaplashib turadi. Eshitib turgan aytmaydi, chiqayini qanday ekan, chiqsam. 50 yillik, 45 yillik, Shu 3 kun 20 yillik o'tirib, shu arnalgi mana qo'noqlar bilan birga Televideniyada axborot qo'noqlar beradi. Xush keldin qilib yotamiz. Rahmat, mana shu qo'noqlarni Bu enasi ekan oldida. Mana shu bizni hurmatda, mana shu Shu xabar tavob. mehmonimiz bo'lib o'tirgandan juda bir xursand haligida o'tiribmiz. Mag'rurlanamiz oqsoqollar bilan biz. O'tirdik. Doim mana shunday yaxshi kunlarimizda mehmonimiz bo'lsin. Ana shu bola hozir Rahmat. O'shda ham. Rahmat, akajon. Mana bir akın ukam var. Yuzga kiring. Fayzulla Abduqodir degan bor. Shu kishiga mana bu kitob endi. E, qoyil. Ijodingizga omad. Rahmat, rahmat. Rahmat. Ijodingizga omad. Umringiz uzoq bo'lsin. Nimaki niyatingiz bo'lsa, niyatingizga yeting. Yuzdan O'qilmaydi. Kallamni. O'qilmaydi. Qirg'izcha o'qimagan nevaralarim, bolalarim da. To'g'risida. Bizlar mana 8gacha qirg'izcha o'tdi, keyin o'zbekcha o'qib ketdi. Ular bu yerda o'lib ketdi, rahmatli. Iskandar O'rinbay, bilasiz. Halgida Men oldin Kiyevga universitetga kirdim. Yo'q, Kiyevda. Bryanskdami, qayerda bitirdi? O, andan keyin Kiyevda o'g'irib qoldim. O'g'irib qoldim, andan keyin Qayerga kelib bir yil muallimlik qildim. Boya Har oy ishlaydi. Yo'q, qara. Kibernetika o'qigan, matematika o'qigan qiyin emas u. Kibernetika matematikada. Kiyevdagi universitet qizil rang bilan bo'yalgan. Ha, qizil. Kelsin, qanaqaylar traktoristlar keldi. Salomat bo'lsin. Yaxshi qanday? Charchamadingizmi? Yo'q, O'tkazib Sizga katta rahmat. Shunday qanday? Umringiz uzoq bo'lsin, martabangiz bundan ham baland bo'lsin. Rahmat. Yaxshi. Qanday? Baraka bersin, tinchlik bo'lsin, salomatlik bo'lsin. Alloh asrasin, saqlasin, panoh bersin. Nimaki niyatingiz bo'lsin, niyatingizga yeting. Mana shu kichkinalar katta bo'lsin, kattalar yana katta bo'lsin. Uyingiz to'yxona bo'lsin, zamonimiz tinch bo'lsin, prezidentimiz omon bo'lsin. Rahmat sizga. Rahmat. Endi Ana, bo'ldi. Qayrin, qayrin. Men ham yuvdim. Doim sog' bo'ling. Jumandir aka. Mana bir gektar bog'im bor. Yo'q pulim. Opangning kopiyasisan. Mayli, ruhlari shod bo'lsin. Bizning singlimiz, qarindoshimiz, seni enang. O'sha sen o'sha enangni tilidan mana klassdoshlariga yuragingni aytib ketar ekansan. Bunun apası hem sizler meniki, bu kızın apası. Güvenmeyen. Ha. Biz bir yaş kiçiğinde bu yaşımda 9 yaş 6. Ular beni 56 diyor. Men esa bir uyda turayin. Sen ana klassdoshlar. Mana жакшы бүгүнкү иш чарабыз жакшы өттү, көңүлдөгүдөй. 10 жылда жолуктук, 20 жылда жолукпадык, 25те жолукпадык, 40та жолукпадык дегендей, мына бүгүн 50те жолугуп отурабыз. Мына ушу күндөрдү насип кылган үчүн Кудайга миң марта шүкүр. Ушу күндөрдү жакшы өткөзүп бердиңиздер. Мектептин дирекциясыга, администрациясыга, бүт агайларга чоң рахмат. Мына биздин эккен бая сөзүмдө эми айттым, зардап тапкан перзентибиздей болгон арчаларыбызды сиздердин колуңуздарга тапшырганбыз го. Ата энелер. Балдардын, перзенттериңизге, колуңуздарга кандай тапшырган болсо, биз эми ушул арчаларды сиздердин колуңуздарга тапшырдык. Ушуларды жакшылап карап, эме кыласыздар. Биз ога 100% ишенебиз. Вот элибизде ар дайым тынчтык болсун. Мына катарыбыз мына жаңыланып келатат. Классташтардын орду, кудайга шүкүр, бар. Өздөрү жок болсо эми ана Нилифар келип отурат, Азада келип отурат. Туйалманын кызы, атың ким эле? Атың ким? Мен Шахла. Шахла келип отурат биздин составыбызда. Биздин ушул составтан силер эч качан ажырап, бөлүнүп кетип калбагыла. Тойлор чоңор чакыргыла, жакшылыктарга бирге болоюк классташтар менен дегендей. Ышкып жакшылыктар болсо. Мана Халилге миң рахмат, чоң рахмат. Бул элдин белгилиги, биздин классташтардын ынтымагын билдирет, элибиздин ынтымагын билдирет. Мына төгүн дасторконду жайып салыптыр, сое турган малын союп дегендей, элдин эмини кылып отурат. Рахмат, улам ушул үйдө ар дайым жакшылыктар болсун, тойлор болсун, Халилдан баар тапканы жакшылыктарга буйрсун. Жамилеге рахмат, Халилдин балдарыга рахмат, келиндерге рахмат. Ана ушу ар дайым жакшылыктар боло берсин. Эми менден кийин мына кыздарыбыздан биз сүйлөп Сүйлөп, сүйлөп, баардыгы. Үчөөңөн сүйлөгүлө, мына кылып, макул. Ким ана Шахла, кана кызым? Азада гапырсын. Ha. Rahmat sizlarga avvalambor, onamni hurmatini qilib, shuncha ruhini eslab chaqiribsizlar. Onam orqasidan mana sizlarni tanib, ko'rishib o'tiribmiz. Har doim bundan keyin borish kelishli bo'laylik. To'y hashamlarda chaqirib, onam orqasidan mana shu 50 yillik o'tirgan bo'lsalaringiz, 60 yilliklarda ham o'tirish, bizlarga ham chaqirsalaringiz, birga o'tirish nasib qilsin. Umrlaringizga Alloh umr bersin, rizqlaringizga baraka bersin. Iloyim bolalaringizni baxtiga sog' omon bo'ling sizlar. Nimaiki niyat qilsalaringiz, niyatlaringizga yetib yuring sizlar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Rahmat. Azoda. Nima deyman, sizlarga mingdan ming rahmat mana shunday 50 yillikni tashkillashtirganlaringiz uchun. 100 yilda ham mana shunday o'rinlaringiz yo'qolmasin, ilohim. Umrlaringiz, Xudo bergan umrni chiroyli qilib o'tkazingizlar hammalaringiz. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringizni yaxshi kunlarida duogo'y ota, duogo'y ona bo'lib yuringizlar. Sizlarga qo'shilamiz. Hammalaringizga rahmat. Shunchalik mana onalarimizni yo'qlab, eslab bizlarni chaqirgan ekansizlar. Sizlarga rahmat. Meni onam rosa qo'shilaman, olib borasan deb menga rosa qiladi. Olib boraman derdim. Chakkangizga ikkita lentочкаlar taqib, opa, sizni olib boraman, sinfdoshlaringizga qo'shaman dedim. Endi Xudoni ishi ekan, joylari jannatda bo'lsin. Oxiratlari obod bo'lsin. Ko'p gapirolmayman. Sizlarga katta rahmat. Hammalaringiz yanada ham bundan saflaringiz mustahkam bo'laversin. Ilhom, gapir. Yaxshi gaplaringizga qo'shilamiz. Урматтуу бабамдар, мамамдар, эжемдер, агайлар, устаздар, мына жогоруда жакшы сөздөр болду. Мына атамды урмат кылып, ушунчалык такмима берип, чакырып, мына ушундай немелерге кошуп, сыйыбызды кылып айттыңыздар. Мына апамды эртерээк сиздерге кошуп койдум, мен өзүмдүн кызматым бар эди, билесиздер. Ошо бала сиздерден миңден миң ыраазыбыз. Эжелерибиз, мамаларыбыз дейбиз, ушул немелерибиз. Мындан кийин эми ушу нече жылдык кылсаңыздар, жогоруда айтылгандай, баары кошулуп жүрөйүк. Сиздердин тениңиздер соо болсун, неберелериңиз, чеберелериңиздер бак, сиздердин жашыңыздарга биз да кирейик да. Ар дайым жакшылык күндө учурашып жүрөйүк. Рахмат. Эми бу жерде Бердиярам ошо. Кыргыздарда бир ууту бар: кызды урлап, аты бурул. Классыңдарда эките бурул бар. Эки бурулдан кийин эките уул келет. Эр аздан мен Бердияр дегиси келет. Мана ушу жанагы шат болсун. Ушу эки бурулдун атынын назары тийдиби, башка тийдиби, биздин мектептен бурулуш кылдыңыздар. Түптөн бурулуш болду. Түптөн бир жаңылык болду. Эки бирөөдүн аты же сиздердин атыңыздар, мен оны айта албаймын. Эки мектебибизде күтпөгөн нерселер болду. Ылайым, ошо эжелерибиздин аттары колдоп жүрсүн. Рахмат, рахмат, рахмат. Hakikaten Eshmurat boya yakunida Berdiyar aytdi. Muxtor aka deb, siz yakunlang dedi. Yakunlash buga qiyin bo'ldi. Mana biroz endi men aytishga majbur bo'ldim. O'sha yakunladik. Hakikaten mana 50 yillikda mana Eshmurat, siz bosh bo'ldingiz. 50 yillikda, 45 yilda Rustam bo'ldi. Yana shunday kimdir birov mana shu ishlarga bosh bo'ldi. Kimdir birov yaxshi ko'rindi, yomon ko'rindi. Lekin yaxshilik uchun qildingizlar. Mana yaxshilik bo'ldi. Do'stlarning uchrashuvi bo'ldi, diydorlashish bo'ldi. Mana bir-birini ko'rdi, sinfdoshlarni ko'rdi, eslashdi. Inson uchun bundan ulug' narsa yo'q. Doimo mana shunday ulug' kunlaringiz ko'p bo'lsin. Mayli, kim kebirlar qarshi bo'lsin, boshqa bo'lsin, lekin yaxshilikdan umri uzun. Umri mana shunday yaxshiligingiz, yaxshilik ishlardan, yaxshilikdan umri uzoq bo'laversin. Mana shu klassdoshlarning uchrashuvi, mana shunday davrangizlar keng bo'lsin, kenan bo'lsin. Doimo uchrashuvda birga bo'laylik, bir bo'laylik, zamonamiz tinch bo'lsin. Hamma niyatiga yetsin. Muxtor aka, mana bugun mana shu bitiruvchilar alleyasi deb ala qilindi ya. Bir necha yildan keyin shu bitiruvchilar alleyasiga mana shu bitiruvchilar kelib gul qo'yadi. O'zlari, masalan, qo'yadi ekan. Ha, endi bu hayotning Gul qo'yadi, hayotning hali qonuni. Qonun. Kengayaveradi. Kengayaveradi. Hech kimga hech qilolmaymiz. Yangi bitiruvchilar kelib, yangiliklar yaratiladi. Yangi arzular kelib, yana nimalardir yaratadi. O'shaga albatta gul qo'yadi. Shu, masalan, 70, 50 yillik, 45 yillik, shu 20 yilliklarning orasiga gul qo'yib, mana shunday o'tgan mana Түп бурулуш болду. Жакшы аңгамалар болду. Мана айтат, өткөндөрдү эстеген өскөндүктүн белгиси дейт. Бүгүн өткөндөрүбүздү эске алдык. Ошо келечегибиз жакшы болсун. Мектепке ийгилик ар дайым, биз ар дайым сыймыктанып жүрө берейик. Ошо биз Талдыда октоганбыз. Октоганыбыз 44-мектепте деп. Жакшылыктар болсун, той тамаша болсун, жакшылыктарды көрүп жүрөйүк, а? Мен аксак деле. Жакшы, рахмат дегениңиздер, баарыңыздарга рахмат. Мындай мен алдым. Талдын аксакалдары биз болуп калдык. Аксакалдар биз болуп калдык. Мына тарыхты эстеп, тарыхты унутпастык, бул жакшы. Тарыхты унутпаган эл эл болот экен. Тарыхты унуткан эл кара жер болот. Отырың, анан кийип алып. Ой. Мына болгондо дос, сиз мына классташыңыз болгондо кандай жакшы. Биздин үчтө ана битташы карап туруп. Анарбай агам, Эшмурат. Жакшы болсун, сабыр кыла. Үчөөгө кийгизип кой. Кудай буюрса, эми. Эшмуратка. Энди 60 жылдык кылабы? Анарбай үйдө. Буюрса, 60 жылдык. Бул жагы качып Анарбай. Президент болуп президент. Эшмуратка. Мен кийип алгам. Ана артынан. Менин подаркам, мен кичине гана болсо ham. Mana qizlarga, mana mana qizlarga. Endi, hurmatli unga mana 50 yillik bitiruvchilar. Mana men mana shu yerda bir vakil bo'lib, 45 yillik uchrashuvchilar atidan mana shu 50 yillik uchrashuvchilarni, 50 yillik uchrashuvlaringiz qutlug' bo'lsin. Mana shu 50 yillik uchrashuvlaringiz 100 yillik aylansin. Az bo'lsa ham ko'rib. Mana bugungi uchrashuv tashkillashtirgan Mana kiygiz bermadi. Burilish degan narsani har xil ma'noda aytdi. Juda burilishning ma'nosi juda ko'p haligi. Haqiqatdan burilish bo'ldi. Buga mana sebepchi Eshmurat ag'ay mana shu narsani bir butun bu bugungi tug'ilgan g'oya emas, bu bir 6 oy oldingi, bir yil oldin mana shunday ishlar qilaylik deb, mana shu haligi shunday bo'ladi, juda yaxshi aytasiz deb bir birimizni qo'lda mana shu ishlar bo'lgani uchun mana shu haligida bir boshida tika turib, bir maslahat berib, hali aytganga 1000 tenge, qilganga 1 tenge deganday mana shu narsani aytdi, boshqa qilib maslahat berib turgan mana Eshmurat ag'ay, sizda mana shu aytilgan narsangizlar hozir ko'pchilik bu mana bir ma'lum miqdorda bajarildi. Siz aytganday bir 100% bajarilgan yo'q, hali kamchiliklarimiz bor. Lekin mana bu kamchiliklarni ham to'liqlaymiz, hali bu yangi qo'shilishlar qo'shilaveradi. Mana shu Eshmurod ag'ay bir maktabga bu qilgan ishlarimiz boshqa o'z mana shu bu yil Xudo o'zi bir nurini to'kdi. Bir yomg'irini berdi, havosidan berdi. Bu manaqa hozir ko'rganda mana o'zingizlar ko'rib quvonsangizlar kerak. Mana 10-15 santimetr o'sish berdi mana shu ekkan ko'chatlarimiz. Bu ertaga parvarishlar boshqa qilsa, bu yiliga 1 metr o'sadigan eng bir qimmatli mana shu tolni kelaversa, butun rayonda bunaqa haligi yo'q, bunaqa narsa yo'q. Mana rayon markazimizda ko'chalarda egilgan, lekin bu bunday maktablarda bunchalik ko'p barcha egilgan emas. Eng bir kichkina maktabda mana shuncha. Lekin Eshmurod akaning bir haligisi shunday bir baqqilaylik degan, mana bu boqqa nima maslahat berasizlar, mana shuni egaylik, nima deysizlar dedik. Mana shu mana o'zim mana kecha prezident kelganda ham bir hal qildik. 300 ming so'mdan ham bir nechalar hal qildik. Shuni bir arzon algilarni izlab boshqa qilib mana shu hal qildik. Mana shuga bosh qo'shib, mana shu aramızda o'tib ketgan ag'ayinlardan ag'ayini, perzentlari, tug'anlari qo'shilib mana shu ag'ayinlarimiz, tug'anlarimizning arvohlari shod bo'lsin. Shuni esitib har bir algilarga atab ko'chat egilgan ekan deb mana shular hissasini qo'shibdi. Doim mana shu ko'gorib to'kdi. Mana shu maktabimizni bir algi qilsin. 5-6 yilda bir 50-60 metrlik o'sadigan daraxtlar, lekin bir necha yildan keyin mana shu daraxtlarga yetishib, shunda doimiy eslab yuraylik. Rahmat sizlarga Eshmat ag'ay. Mana shu 45 yil vaqtida yana bir yo'l qutliqlayman. Yana bizdan keyingi algilarga ham hammaning yilini qallagan uyda to'yxona bo'lsin. Mana shuning uchun mana shu do'stlarni bilan qutlamoqchiman. Rahmat. Rahmat, og'la. Qani, og'la. Og'la, kim javob? Bu bari elдин ынтымагын билдирет. Алги Ынтымагы бар элдин келечеги бар. Ана жаңы сырттан келгендер айтат да, энди биздин багыбызды өзүбүз бере албайбыз. Ташкарыдан келгендер айтат да, ана бу жерде мына Танакул ака ham bir ko'p yil maktabda ishlagan. Jumanazar aka ham shu endi suzgan odam, Usmon aka ham shunday aytdi, men dedi juda ko'p maktablarda bo'lganman dedi. Lekin mana bunday tashkilotchilik, mana bunday tadbir dedi men ko'rgan emasman. Mana bollarga dedi stipendiya berib turganlar dedi. Qarang, stipendiyalarni berib turish bu hech kimning kim g'amsiz deb yotadi. Bu deydi. O'sha igiliklarni dedi, mana shunday yetishishga, mana shunday natijalarga erishishga bir sebab bo'ladi deb, ha, fundament bo'ladi. Bu sebab bo'ladi. Biz qoyil qoldik deb shular o'zlarining roziligini aytib ketdi. Mana ruhlari shod bo'lsin, mana Egamqul aka 90 yildan beri bizga berib kelayotadi. Umar ata mana 3 yildan beri berib kelayotadi. Eshonqul ata 3 yildan beri berib kelayotadi. Eshonqul ata do'stim, meni do'stim. Eshonqul do'stimning bir haligisi. Men dedi, Toldiда shunday yoshlar bor dedi. Toldiда shunday talantlilar bor dedi. Muxtor dedi, men dedi, men de bersam bo'ladi deb qolibdir deb mana do'stim meni. Egamqul akadan keyin mana Berjari 90-yilda tashkil qildik edik. Undan keyin mana Eshonqul ata tashkil bo'ldi, Umar ata tashkil bo'ldi. Undan keyin Nasiba stipendiyasi tashkil bo'ldi. Qarang. Bollarga nima beradi? Motivatsiya beradi. Endi shu biz bolalarimizdan siymoqlanamiz. Talantlilar ko'p. Chunki bizning el odamlar mesi o'sdi mumkin, lekin bizda talant ko'p. Biz men ko'p yerda aytamda, bizni suvimiz oz, el shunday mol temiz emas, lekin elimiz buyuk deb aytamiz. Buyuk. Kam emas biz. Mana zamonda 75 maktab bor, Eshmurat. Mana endi siz Qirg'izistondan olib o'tirasiz. 75 maktabning ichida birinchi maktab 44 bo'ldi. Bu hech bir esiga kelgan narsa yo'q. Bu 75 maktab ichida birinchi deb dunyo tan olib o'tiradi. Birinchi maktab emas, oxirgi U yo'q. Endi Muxtor aka, nimaga birinchi? Ko'rsatkichlari bo'yicha. Mana bilimi bo'yicha. Emgekni asosida. Men ko'p yerda aytaman, bir maktablarda Eshmurat. Bolalar ertalab molga chapsa, bizning bolalar maktabga ekan. Bu bilimga chapadi. Iloyim mana shu Turish kerakda. Muxtor aka, jiyenler qachon ekan? Ha, mayli. O'tir maylasa. Жакшы бата бериң. Ha, ilohi omin. Tani sog'lik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin. Жүрген жолуңар шыдыр болсын. Балдарыңдын бактыны көргүлө. Mana shunday. Апаларыңдын достору менен мына ушу даврада бирге болгула, той кылгыла, дайым тойлорго чакырайык, сыныпташтарың менен биргеликте мына ушу элибиз мына ушу тоюңарда баш болоюк. Заманыбыз тынч болсун, ар кимдин тапканы тойго буйрсун. Дагы мен сөздөп кетейин, мына караңыз, кулагыңыздар. Мына бизде жаштар тура берсе, аксакалдардан жооп сураш дүйнөдө элде жок болду. Буяга отура берет буяга. Булар энди жол кетебиз деп. Hadi кел. Эшикке чыгып кетесиң, качып. Илтимас. Болду. Жакшы өткүзүп. Пока, пока. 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 До свидания. Yaxshi. Xudo xohlasa. Mayli, Görmeden kıza gelsin. Qayerda yashaydingiz? 26da. Bo'pti, mayli. 26da o'zing olib bordingmi? Shu masalalarni suylamoqchi edim. Suylamoqchi bo'lganim, mana Eshmurat aka Bishkekda turib aytdi. Mana shu chaqiruv qog'ozlarini menga berib, Rustam, mana shu chaqiruv qog'ozni sana jo'natdim dedi. Mana tengaga orqali jo'natdi, men oldim. Lekin dedi, mana shu chaqiruv qog'ozi dedi, bir kunlik mehnating bo'lavi, boshqa bo'lavi, qo'lma-qo'l bo'lib dedi, palonchiga berib qo'y, pistonchiga berib qo'y degan so'z bo'lsin dedi. Mana shu klassdoshlarim hurmati boshqa bari mana shu Eshmurat aka inisiativasi bilan mana shu butun mana shu Gagarin, Sirdaryo, Jizzax birma-bir uyma-uy kirib o'z qo'lim bilan topshirishga harakat qildim-da, mana shu alginada. Mana shu hammasini tarqatib chiqdim. Mana shu hurmati bo'lsin, boshqa bo'lsin dedi. Qo'lma-qo'l bo'lsin deb mana o'zim aytgan, mana shu o'zim mana Eshmurat aka aytgani bizga bir qonun bo'lib qoldi. Mana shu narsani bajardik. Men O'rg'ilay tag'ijim Telegramda tinmay aytib turdi-da. Bunday Takliflarni ko'rmadim. Rustam akamga borgan ekan sayin. Mayli, yaxshi o'tirsizlar, mayli. Yaxshi boringizlar. Mayli. Mayli, salomat bo'linglar. Rahmat, sog' bo'ling. Yaxshi, mayli, salom aytib. Mayli, Mayli. Yanga yaxshi boring, salom ayting. Bo'pti. Yaxshi o'tirsizlar. Mayli, yaxshi o'qib olinglar. Mayli, salomat bo'linglar, yaxshi boringlar. Mayli, tog'a. Bo'pti. Yaxshi yetib olinglar. Жарык барса жетип алганыңа макул. Коштошуп күн кичине көңүлүбүз жарым болуп отурат. Аман болсун, тынч болсун, жакшы отурсун баары. Аман эсен бара чакта үйгө жетип барсын. Сак саламат. Сак саламат экен. Рахмат. Шунчалык келип. Peri gelir, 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 sallana, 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 sallana. Gördün mü ki peri gelir, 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 sallana, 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 sallana. Aşığının gününü alır, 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 oynar sallana, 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 sallana. Aşığının gününü alır, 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 gelir sallana, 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 sallana. Gelir, gelir, sallana, sallana. Sallana, sallana. Oylar sallana, sallana. Sallana, sallana. Geler sallana, sallana. Sallana, sallana. Oylar sallana, sallana. Ikki pari hamdam bo'lib, bir-biridan nusxa olib. Ikki pari hamdam bo'lib, bir-biridan nusxa olib. Ya bakıp elin salib geler sallana, sallana. Sallana. Ya bakıp elin salib geler sallana, sallana. Geler geler sallana, sallana. Sallana, sallana. Oynar sallana, sallana. Sallana, sallana. Geler sallana, sallana. Sallana, sallana. Oynar sallana, sallana. Sallana. Билеңиздер мындайда. Кыздарыбыз наздансын, бирок кылын козгосун. Көргөн кезде жигиттер талып түшө жаздасын. Ашыктарга тил катып, жүрөктөрдү чыргатып, кызга жигит кошулуп бийлөө деген бир бакыт. Эй, кара жорго бийлеңиз, той десе да койбоңуз, кош жүрөктүн шаттыгын дал ушундай тойлоңуз. Келе бербиз ыңгайга, мындай шаттуу күн кайда? Ойнуңуздар агайын, бийлеңиздер мындайда. Бийле, бийле сулуу кыз, бийлегенден талбаңыз, былкылдасын муунуңуз, кырсылдасын манжаңыз. Бийле жеңе бийлегин, мына тойлор күн келди, саламаттуу агабыз бийге тартсын жеңемди. Кара жорго бийлеңиз, той десе да койбоңуз, кош жүрөктүн шаттыгын дал ушундай тойлоңуз. Келе бербиз ыңгайга, мындай шаттуу күн кайда? Ойноңуздар агайын, бийлеңиздер мындайда. Өтөрүп, аралаштырып, аралаштырып. Mana mozor bosdi. Klassdoshini olib kelgandan og'lar. Keyin ana maydalab, sindirib, o'tirib olib ko'raveramiz. Yana bu o'tirishlarga ham olib kelingizlar. Ha, Xudoyim taolo Xudo xohlasa. Yana 50 yil Xudo xohlasa. ko'rishim nasib qilsin, bari o'zga nasib qilsin. Bolalarimizning, nevaralarimizning kelib ketib yuribman, ustiga bitmasin. Мен вот жолуктарым халуаны үйгүзүп кетип. Kelib qolar yo'lqlarga bizga deb nasib qilsa. Ona. Hozir. Mayli, mayli. Bu yog'ini endi Gulnora nevaralarga, bollarga. Mayli, mayli. Ana. Rahmat o'qashay. Kelganlaringiz uchun bozorlig'ini uchun. Mana xizmatni qilib ketasiz, sovuq suv olding. Rahmat. Mana shu 45 yilni qilib ketib. Birga o'tirish qanday narsa? Yaxshi Otadan qolmaydi. Bularsi gayi. Mana 6 ay, 6 ay, Zaminimdir. Bilan 6 ay kumush ko'l bilan bitta kumush o'tyapman ekan. Xudoga shukur. Do'stlar bo'lsa, kunim qatnashdan ayrilma. Ya, 40 ta kelindan. Birgalashgan dostlarimizni boshini bir quchoqlab qo'yaylik. Shu kunlarga yetkazganlar. Xudoga shukur. Rahmat, rahmat. Birimizga yetib yetilmay qolamiz. Kichkinagay bo'lsa ham sog'. Rahmat, shu yildan shu yilga klassdoshlarim deb. O'zing kelganing bir sovg'a edi. Sarmoylab qo'yibsan, u ikkinchi sovg'a. 50 жылдыктарда да жакшынакай болуп отурайык ушинтип. To'g'ri ketib qolgan. Tutup Качан? Ertagami? Ertaga yo'ldan chiqadi ekan. Ko'p yasha, rahmat, yaxshi kunlarimda, to'ylarimda qaytaray. Nasib qilsin, sabak ishday. Младший гаи. Ekay beraka bu yoq jetyapsiz. Kel, Qunduz. Ekay. Rahmat, rahmat. Ana, zemlashkalar bir-biriga. Иә. Қызыл гүлдер ашылса болады екен той. Қызыл гүлдер ашылса болады екен той. Мен ортагымдан күмүш Сен де таңдап күмүш қой. бөгөсү. Күмүш бөгө. Емес түсіңді. Күмүш. Таза күмүш болуп кетет. Ana, күмүш sizlarning qatoringizda meni sarpay bo'lib qoldim. Жаһанның шаңы жығылса. Мен манна ортагым өзүмдүн әлгі бирге бир 10 жыл әлгі бирге отурган ортагым мен эң жакын. Класста Класста биле оқыған. Көп жаша. Шағын күн жүзге кірген, балаларың рахатын көрген. Үстем ортагымдан. Yo'q, bizniki berdim, berdim. Эмес, канеке? Hozir kelib qolar u. Kelib qolar. Кел, ушундар келе кой тезирээк. Гүлнара де. Chaqirg'ila. Кара, Гүлнара. Chaylov bu yoqqa ketib qoldi deydi. Rahmat, uqash, ko'p yasha. Mana bu күмүш. Ayting, baland turib, bemalol. Ayt. Boshlaysanmi? Баштаймын. Кымбаттуу классташтарым, досторум, бүгүнкү эң жакшы күнүңүздөр менен силерди куттуктайм. Кудайым мана ушул күндөргө жеткизгендерге шүкүр кылайык. Ушу баардыгыңыздар неберелердин, чеберелердин, бала чакаңыздардын ырахатын көрүп жүрө бериңиздер. Кудай кааласа. Ылайым мына ушундай 50 жылдыктарга окшоп, эл жаңыртып, жер жаңыртып, ушул 50 жылдыктарды хам күтөйүк. 60 жыл, 70 жыл дегендерди хам ушинтип классташтарым деген ырларыбызды айтып, талдым деген ырларды айтып жүрө берейик. Катардан калайык. Экенибиз экен дагы көп ырдайбыз эле. Хаммаңыздарды бүгүнкү 45 жылдык майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Баардыгыбыз аябай кубанычтамын. Хамма баардыгынын үйгө ден соолук, катыржамдык, балдарыбыз дени соо болсун, асманыбыз ачык болсун. Эл журт тынч болсун. Ар дайым 50 жылдык кылайык энди. Yasha, haydi. 50 жылдыкта учурашабыз эми. Кудай кааласа, Кудай кааласа, насип кылсын. Кымбаттуу классташтар, баардыгыңыздарды Айланып тур. 45 жылдык Айланып тур. майрамы куттуктаймын. Мен да айланайын. Жаратуу кааласа, 50 жылдыкта ушундай кылып учурашайык. Кошуп Мына айткандарым баары кошулам. Туура айтат, мен кое берем. Карарган тоонун боорунан кар кие көчүп кеткен жок. Калкымдан сулуу көп көрдүм, кадырым сага жеткен жок. Сүлүктүү тоонун боорунан сүлүүсүн учуп өткөн жок. Сүйгөнүмдү көп көрдүм, сүйгөнүм сага жеткен жок. Көгөргөн тоонун боорунан көгүчкөн өткөн жок. Калкымдан сулуу көп көрдүм, кадырым сага жеткен жок. Тууматалар. Айды жылы жакшы. Жаша, жаша. Кошулам хаммасынын. Менге ха, бүгүнкү 45 жылдык күнүбүз менен көрүшкөлүк келген, ырыскыбыз биригип, узак жакындан Кыргызстандан келген классташтарым, бүгүнкү жакшылык күнүңүздөр мубарак болсун. Кудайым таала хамиша жүзүбүздү жарык, мартабабызды улук, ырыскыбызды бүтүн, өмүрүбүздү узак, каддыбызды баланд, кадырыбызды баланд, жакшылык күндөрдө неберелерибизди, балдарыбызды жетелеп, яна 50 жылдык, 60 жылдык тойлорубузда катташып жүрөйүк. Тектир, тектир, тектир каз, тебишип ойнойт өрдөк каз, тектирди тең тушту, тең туш сагынса, тегеренет көздөн жаш. Бул классташтык дабыр. Ортаклык дәвир, бирге жүргөн дәвир эч качан эсибизден чыкпайт. Көңүлүбүз хамише жаш болот. Лекин ылажыбыз жокку, мына Кудайым Таала 60тан өткүзүп жаш берипти. Шу күнгө жеткизгениге шүкүр. Алхамдулилла. Миң шүкүр. Аллахым, шу жакшылык күндөрдө хамише көрүшүп, жүзүбүз жарык болсун. Эч качан аркага карап көз жашыны көрбөйүк. Балдарыбыздын жакшылык күндөрдө ойноп, күлүп көрүшүп, катардан кам кылбасын Аллахым. Жүзүбүз жарык болсун. Аллаху акбар. Кош келипсиздер, жаппаса классташтар. Гүлнара, сага катта рахмат. Mayli, sizlarga ham rahmat. Айт, айт, эки ооз сөзүң. Айт, бир бала жок. Саат кичинтей болуп. Тескери карап отуруп бир бала дейт. А куттуктайм дейт, катыябыз классташтар дейт. Айт, бир бала дейт. Классташтарым, досторум, 45 жылдык мерекеңиздер куттуу болсун. Рахмат. Ушинтип ак досторгон баштан бүтүп чүгүрлөшүп отуруш булам ганимат экен. Мындан буягы өмүрүңүздөргө барака берсин. Балдарыңыздардын кызыкчылыгын көрүңүздөр, каныңыздар той тамаша болсун. Мына сизге ham rahmat. Boy sizga ham rahmat. Shuncha чогултуп, tashkil qilib, bu narsa o'zi osonat emas, sizni orqangizdan bo'ldi. Rahmat. Rustam ketdi. Hoj bobo, ber. Rustam keldi. Rahmat. Mikrofon degan degan mikrofon yo'q. Davom et. Mayli. Ha. Gulnora qarab Hurmatli klassdosh. Gulnora qarab. Mana bugun bir kichkina mana shu Taldi degan ayilda bir 50 yillik qilish mana shu 4-maktabda nasib etgan ekan. Mana shu yerda cho'g'u bo'lib, yaxshi mana maktabda bir halgisida bag'ida yaxshi o'tkazdik. Mana bu yerda bir chay ustida yana bir kichkina angimalashib o'tiribmiz. Mana shu qishloqni esdi, mana shu qiz bola palaxmon toshi deydi. Mana qayerga tushsa shu yerda toshday qatsin deganday, mana shu bizni qizlar, biz 15 kishi bo'lib mana shu qishloqda turgan bo'lsak, hozir 15imizdan shu joylari jannatdan bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Oltovuz ramali bo'lib ketdi, oxiratlari obod bo'lsin. Mana bugun bu kunda 800 qatnashib o'tiribmiz, bir uzrli sababli bir kishimiz qatnasha olmay ketadi. Mana shu qizlarimiz uzoq uzoq yerlarga ketgan. Shu yerlarda mana shu ayilni eslab, shu 50 yillikni eslab kelib o'tirgan mana shu Taldayindagi jo'lug'ishuvni shu yerda tashkillashtirib, halqiga mana bizdan halqi biz shu yerda kutamiz deb shu ayilni eslab halqigan uchun cho'ng rahmat. Mana Irbaştayman taldımday turanan. Айтқым келет мөлтүріп бұлар. Аждаға келіп бұяға. Соның жайлау жайық семіз. Жылқы бойы қой бұлағынан. Қысқаша. Қысқаша созылып кетпесин деп. Рахмат. Рахмат, Рустам, сага катта рахмат. Сенин өзүң битте гүл. Мен мекенди күз десем, сенин өзүң битте гүл. Мага карабай көрбөдө күмүш боён карабайт. Кыскараак болсун деп. Классташтар, 45 жыл мына жыйылып отурабыз. Айтыңыздар. Кумарын айтабызбы? Айта бериңиздер. Неме базыңызда бир чыгат экен, айт. Араладым айыл арасын, издедим, бирок таппадым. Араладым айыл арасын, издедим го, бирок таппадым. Каранына кагылайындар, кайдасыңар, классташтарым? Каранына кагылайындар, кайдасыңар, классташтарым? Бир көчөнү мекен басканбыз, окууларда калып жашканбыз. Бир көчөнү мекен басканбыз, окууларда калып жашканбыз. Окуучулук бүттү курагы, эстесеңер, классташтарым. Окуучулук бүттү курагы, эстесеңер, классташтарым. Өтсө дагы чеги каталык, кандай сонун алтын балалык. Өтсө дагы чеги каталык, кандай сонун алтын балалык. Унутулбайт өткөн күндөрүм, эстесеңер, классташтарым. Унутул. Классташтарым, эстесеңер, классташтарым. Ана. Амалия. Иә. Менин эрким. Менин эрким тыныштыкка бектесем. Начар экен, айтып сезбей, өзүм айтабыз да. Менин эрким жолдоштукка бектесем, начар экен айтпас элем сезбесең. Ичим жаман туз куйгандай ачышат. Бирге окуган курбуларды эстесем, ичим жаман туз куйгандай ачышат. Бирге окуган курбуларды эстесем, эстен кетпейт ар бир жаштын күлгөнү. Эстен кетпейт жаштыктын жүлдөгөн. Жаш өмүрдүн жалындаган чектери. Кандай сонун окуучулук кездер ай. Эстен кетпейт окуучулук. Болор бизде. Айттың эми баягы расымды. Төртүнчү айтамга айтмайбыз, эч кимге көрсөтпөйбүз. Караң, мейли, кайын баары отурат да, жок. Алдын мына Оштон бизге кат кетти. Міне эсекеп калганда. Эсекеп калганда бирөө эсекеп. Әңгіме айтып келеді. Оокат жеп алгылары. Уркаш дейжек, сиз кайтип учурашкансыз? Жездем билем. Булардан баалыктан нан. Балалыктан нан сундуруп коюп, эгер биздин убактыбыз ошондой эди да. Ошону менен кийин Баягы жазып коюп туруп, Түзөттү. Анық Бизге китабы бармы? Келип отуруп биз китап алабыз. Билбейм, жездеме баарын берип койду, жок. Биздин убактыда баарынан ушу кичинеликтен нан сундуруп келип коюп. Каладан көрүшкөндөр. Sevишпегенсиздер да? Жок, Енді өзү үйлөштүрүп койгон го эми. Ата энең айткен болчу эди. Ата эне айткен. Ушундай учураштык да. Өзүбүз да ушүйдү. Ана алдыңкы күнү учурашкан болсо, кийинки күнү дагы бир келе деди да. Болупту деп бардым. Туурудан туура эле кийин Нурбек эле деп эшитип атыр. Сиз да коркканда, эже, сиз да корккан. Кайерде учураштыңыз ушунда? Ана Жаңыбайдын үйүнүн алдындачы. Кыргызча да. Андан кийин нары кырларга чыкканбыз. Чо алги бир чыксаң жок, бери бери алги бергени да эми саат 10до чык дейби, 9да чык дейби деп койсо. Телефон болбосо дейм. Илгери телефон турго, эле жок. Да, кийин аны тауба дедим, мен айттым. Алги дейт. Туурудан туура, эй, Нурбай дейт. Мен улганга алам, мен үйлөнөм деп болсо болобу? Бул адам эмне дейт деп коем да. Эй, ушинтип насип кылган экен, мына бирге жашап жатабыз. Эч кимден кем жашаганым жок, эч кимден кем жүргөнүм жок. Насип, тагдыр пешенеси адам. Мен алдыңкы экөөбүз роса бири бирибизди жаман көргөнбүз, эй. Ушундай болду. Бирок барбы, чын менен болгон жерим болбогон, а? Ким? Жаман көрөм, жаман көрөм дечи деги, а. Илгери ошондой. Класстайам бирөөнү сүйгөнбүз сиз? Жок. Класстайам бирок. Жок, мындай нерсе болгон эмес. Сүйбөгөн адам болобу, эй? Ошо сүйгөн адам эле айттыңыз да. Айта берип болбойт да. Жок, хат жазганбы? Баарыбыз эле сүйгөнбүз, э. Каттар ертип пакта терип кете берердик да. Ой, башка бир кылбаганбыз биз. Ооба. Алги бизге көйнөк кийгизгенсиң го Назардын үйгө. Мындайчы. Сол айтсын. Баары төргүнө көз барганбыз. Балтабайды Оңгурбайды. Оңгурбай менен Күнгө. Оңгурбайды калтыра албайт да. Үйгө кирет, үйгө кирет, Чотбай, Кадырбек, Чотбай менен ким эди? Балтабай экөө да. Ана Оңгурбай тамам ээрчиштирип алды да. Ояка барса коюп Кийин өзү калганда. Мындай кылып туруп, бери жакта караңгыда. Дубалдан ачтык. Анан бир пайтта ана мектептен бир жарык келе да. Энди кантебиз, эй, бирөө келе. Каз күнү мен ушу Балтабайлардын үйүндө алып. Эшик кыласың. Мандап. Мен сюда кучактап алганмын да мынтип. Өзбек, сен кимсиң? Сен. Аш деди, көңүлүнүн арасында экөөбүз эңкейип отурабыз да. Эңкейип отурсак, үндөбөй эле турса, баягы өтүп кетет дешет. Ассалому алейкум деп туруп кетет да. Ушул да. Каалабас эди. Ушунда анан кийин барып, анан сен кимсиң деп туруп алды. Сен таанса, коркуп калдык экөөбүз, эмне кылышыбызды билбей. Кыз бала болуп бүгүн. Ай, ана жакта бирөө эмеге келдик элек. Ого келдик элек, буга келдик элек, баана айтып. Ана ушу тууру качып барайсак болбу. Алиги коодун оозунда Калбайчанын баласы менен турат да, Үрайма менен турат. Жүрүп бирөөбүз чыгып кетик, коркуп кеттик. Жакшы, жаман. Ошондо. Ошону мен 4 күн экөөбүз тууру 4 күндөн үйгө барып отуруп алдык да. Коркуп анан. Кийин саат 10дон кийин Рустам барат таза такылдатып, анан кийин барып, Айша эжеңден мына апасынан сурайт, жүрсүн, анан майрам күтүп жатат дедик, жүрсүн деп таза шерсинип, жакшынакай 8-жыл барып дейсиңби? Апасы майли деди. Анан биз экөөбүз коркуп калганбыз, барбайбыз дедик. Ошентип жаңы жылдан коркуп кеткенбиз. Ушундай төлүңөр туура келип, төлүңөр, пейилиңер туура келип, жакшы даврада отурасыңар. Мына ушундай даврадан айырып, досторуңар, сыныпташтарыңар менен дайыма аман болгула. Тойлордо, жакшы күндөрдө бирге болгула. Рустам, үйүңүз тойкана болсун. Мына ушундай эң сүйүктүү классташтарыңыз менен, досторуңуз менен бирге болуң. Дайыма заманыбыз тынч болсун, үйүңүз тойкана болсун. Мына ушу классташтарыңдын хаммасынын үйүндө той болсун. Тойлорго барайык. Мына ушулардын эң жакшы мейманы болуп, төрүнүн төрдө отуруп, мына ушундай жакшы тилектерди билдирейик. Мына бүгүнкү учурашууңар кут болсун. Барыңар, ишиңерге ийгилик. Ошо кадырга. Улан көрүңүздөр. Мен азыр мындайча айтканда, энелердин ичинде отуруп калдым. Мен кыздардын, энелер туурасындагы сөздөрдү эшитким келип калды. Айтайын, ата бабаларыбыздын өткөн аргылардан. Ушу ата бабаларыбыз келин алар экен. Келин алып атта, келиндер, маселен, энди чал кампир урушуп калат го. Чал кургур урушта ана келиндин баласы 6 айлык болуп калыптыр, көзү ачылып калыптыр, кулагы eshitib калыптыр. Эртеге ол тарбиясы бузук болот. Урушса, канаяка урушса, ана eshitпесин деген гаптерди айтар экен. Ошол гаптарды eshitib туруп, куласа кылып жатып, азыркы келиндердин тууган балдары телефон уштап, тооба кылды. Ошо айткан гап туура гап. Азыр келиндер телефонду кучактап жатат, телефонду көрөт. Азыр туулгандан баштап телефонду түртөт, менден алдын түртөт. Ана бул гапты карагыла. Мындай ошондой сиздер, маселен, келиндерди башкарадыган силер, ата бабабыз үрп адат уштаган силер, мана ушу келиндерди маккам уштап, зымдай болуп, ата энесине кызмат кыладыган бир жакшы энелерден болуп жетишиңиз. Мен тарыхый нерсе, ушундай нерсеге эриштим. Ушундай нерсе болду. Hakikaten ушу ата бабабыз айткан гаптары азыр телефонго салыштырганда кудду ошондой, ошол гап туура экендигин далилдедим. Ушундай үйүңүздөргө баш болуп, чоң эне болуп жүрүңүздөр. Байбиче болдуң, баары байбиче болдуң. Чоң эне болдуң, байбиче болдуң баарың. Ой, жакшы, жакшы. Арыңыз. Енді Арақ ичпеген агайларды кантип бүтүрсүң? Ой, сенерди. Өчүр, өчүр. Ой, токто. Калпак кийген немеден дарс өткөн? Өзбек тили адабияты. Өзбек тили. Бул кайын. Ай, ай, тумарым, ай, сен мен сүйгөн тумарым. Жүрөгүмдөн кайнап чыккан махабат, жүрөгүмдөн кайгы камгы жаратат. Сенин атың, сенин сүйкүм элесиң, жүрөгүмө тумар болуп, тумар болуп кадалат. Тумарым, ай, ай, тумарым, аясаңчы мени сүйгөн тумарым. Тумарым, ай, ай, тумарым. Ырдай. Ошол жакшы да окуйт. Көзү. Көзүн жумуп айтты. Көзүн жумуп айтты. Мехр менен айтты. Көзү бакытка бай, таңга бай, кыргыз көзү жалынга бай, шаңга бай. Кыргыз көзү бакытка бай, шаңга бай, кыргыз көзү барыкка бай, шаңга бай. Кайда барсаң, музыканын күйлөрү, кандай турам толкундабай, ырдабай, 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 кандай турам толкундабай, ырдабай. Уксам, күнү токтолбай кетемин, учкан куштай ай асманга жетемин. Өзүң көргөн өзгөрүлбөс махаббат, эй, өздөштүрдөй катал турмуш жаңыртат, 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 өздөштүрдөй өзгөрүлбөс махаббат. Кыргыз көзү картайганды жашартат, кыргыз көзү өмүрүмдүн жыргалы, жыргалы, кыргыз көзү өмүрүмдүн жыргалы. Анархизм орта жолда толтырбай. Лоппу, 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 лоппу da sen erkelem, erkelem, başımı götersen bike bikelem. Çekkeler yapak leblerin uyma, kırmızı dudaklara gerekmez bu ya. Çekkeler yapak leblerin uyma, kırmızı dudaklara gerekmez bu ya. Ağasını aşakına doldurup durulan, ağasını aşakına doldurup durulan. Doğulu kametin münşeler bomba, doğulu kametin münşeler bomba. Loppu loppu, loppu loppu, loppu loppu da sen erkelem, erkelem, başıma götersen bike bikelem. Loppu loppu, loppu loppu, loppu loppu da sen erkelem, erkelem, başıma götersen bike bikelem. Loppu loppu, loppu loppu, loppu loppu, loppu loppu, yine loppu, ana loppu, ana loppu. Кыздын шаңы келеби? Кош этек көйнөк кийбесе, кыздын шаңы келеби? Козголушсун делеби, кан таратсын денеге. Кара жорго болбосо, тойдун шаңы келеби? Эй, кара жорго бийлеңиз, той десе да койбоңуз. Кош жүрөктүн шаттыгын дал ушундай тойлоңуз. Келе бербес ыңгайга мындай шаттуу күн кайда? Ойноңуздар, агайын, бийлеңиздер мындайда. Бийле, бийле, жигиттер, жанып турган үмүттөр. Чыкмайынча токтобо маңдайыңдан тунук тер. Бийле, кыздар, буралы, бирге сайран куралы. Жалындасын от сезим, жүрөк турсун кубанып. Эй, кара жорго бийлеңиз, кой десе да койбоңуз. Кош жүрөктүн шаттыгын дал ушундай тойлоңуз. Келе бербес ыңгайга мындай шаттуу күн кайда? Ойноңуздар, агайын, бийлеңиздер мындайда. Кыздарыбыз наздансын, жүрөк кылын козгосун. Көргөн кезде жигиттер талып түшө жаздасын. Ашыктарга тил катып, жүрөктөрдү чыргатып, кызга жигит кошулуп бийлөө деген бир бакыт. Эй, кара жорго бийлеңиз, той десе да койбоңуз. Кош жүрөктүн шаттыгын дал ушундай тойлоңуз. Келе бербес ыңгайга мындай шаттуу күн кайда? Ойноңуздар, агайын, бийлеңиздер мындайда. Бийле, бийле, сулуу кыз, бийлегенден талбаңыз. Былкылдасын муунуңуз, кырсылдасын манжаңыз. Бийле, жеңе, бийлегин, мына тойлор күн келди. Саламаттуу агабыз бийге тартсын жеңемди. Кара жорго бийлеңиз, той десе да койбоңуз. Кош жүрөктүн шаттыгын дал ушундай тойлоңуз. Келе бербес ыңгайга мындай шаттуу күн кайда? Ойноңуздар, агайын, бийлеңиздер мындайда.